Резкий кайтар, без причины. 3 күндөн бери борбордун четиндеги ак жарда көзөмөл күчөтүлдү. Конуштун кире беришине блокпост коюлуп, ар бир унаа жана жүргүнчүлөр тыкыр текшерүүдөн өтүүдө. Жашаган жери тууралуу аныктамасы жоктор артка кайтарылууда. Конуштагы ыктыярдуу жигиттерден турган топ нөөмөт менен көзөмөл кылууда. Тартиптин күчөтүлгөнү илдеттин очогу болгон аймактардан жана чет өлкөдөн келген каттоосу жок жарандар туугандарыныкына кирип кетип жатканы менен байланыштуу. Атайын формалардын жана дене тапты өлчөөчү аппараттын жоктугуна карабай, ыктыярчылар өмүрлөрүн тобокелге салып иштеп жатышат. Как положено, списокто жашаган, биякта Ак Жар конушунда жашаган списогунда баарында бизде бар, тиякта турат. Ошонун баардыгын карап, жашабызда киргизебиз, жашабызда киргизбей атабыз. Ошондой эле Ак Жардын башка конуштар менен бириктирилген жолдору дагы жабылды. Негизинен аймак аркылуу өткөндөрдүн басымдуу бөлүгүн чет жактагы көлмөгө балыкка баргандар түзөт. Мындан улам каттоону чектөө үчүн жолдор жабылды, машинелер менен жүрүүгө бөгөт коюлганы менен калктын байланышы дали уланууда. Жашоочулардын шаарга чыгуусуна жол бербей, үйдөн чыкпай туруу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Бул Ак Жар конушунан пост жок болгонуна байланыштуу бул кое элек мурда, кое электен мурда могул жака бүт балык өтүп аткан. Ак Жар конушу менен Ак Бата конушунун арасында эме бар, суу бар, бүт элдер ошол жака балык кармап жүрөт. Ошого байланыштуу бул жака пост койду. Андан сырткары бизде вирус катталган аймактардан кишилер келип атат. Конуштун статусу аныкталбагандыктан, демилгелүү топ атайын форма менен камсыз кылуу боюнча Бишкек шаарынын Ленин районуна жана Аламүдүн районунун администрациясына кайрылган. Азырынча жооп боло элек. Оорунун алдын алуу үчүн конушту дезинфекциялоо зарылчылыгы турат. Эки райондун жетекчилигинен хлор дагы суралган. Азыркы могу коронавируска байланыштуу бизди караган эч ким жок. Кайрылдык, Бишкек шаарына кайрылуу жолдодук, башка ушу Аламүдүн районуна да кайрылдык. Конуш алдын ала иш чара жүргүзүү, жанагы дезинфекция боюнча эч кандай жардам жок бизге. Ак Жардагы дүкөндөрдө азык түлүк азайып бараткандыгына байланыштуу демилгелүү топ шаардан күнүмдүк турмушка керектелүүчү азыктарды алып келүүгө уруксат берүү боюнча Бишкек шаарынын комендантына кайрылды. Саналуу машина менен ташылаарын билдирип, алардын тизмеси дагы берилген. Бирок жашоочулардын 70 пайызы аярлуу катмары болгондуктан, азык түлүк маселеси кыйын бойдон калууда. Дүйшөн Шаршенбеков, Тынчтыкбек Көлбаев, Нью ТВ.